Alma sursam koluna, koluna, koluna. Al bayanı koynunda, koynunda, koynunda. Colu salsam boynuma, boynuma, boynuma. Sal bayanı koynunda, koynunda, koynunda. Bunun barı tamaşa, ya, ya, kaldaşa. Bir cür ölü can aşa, can aşa, can aşa, can aşa, can aşa. Өзгөн өнөр поздорунун алмасынсаң колуңа деген мына ушул видео тасмасы интернет айдыңында желдей тарап, бир топ көрүүлөрдү топтоп гана тим болбостон алардын ынтымагын, шайырдыгын көрсөткөн видео коңшу мамлекетинде кызыгуусун арттырган. Өнөр адамдары тойдон бошобой калат да, колу көп бошобой калат. Бошосо да баягы кечинде тойдон чарчап келип, күндүз эс алып, себеп жоопкерчилик кечинде бизге окшогон тамадалар энергия менен баш керек чарчабай. Мүмкүн болсунча. Анан азыр той азайып, баягы сезон жок кезде бүт баарыбыз бекерчи болуп, шеринеден күчүбүздү чыгарыптабыз азыр. Чогула албай жүргөн биздин жердештерибиз тескерисинче азыр чогулуп, бир-эки жолу жана интернеттен көрүп атсаңар керек, биздин видеолорубуз чыккандан кийин башка дагы бир өзгөндүк баягы өнөрпоздор, ой, мен дагы бармын, мен дагы бармын деп чыга баштады. Ошентип биз Кудайга шүгүр азыр көбөйүп калдык. Шернелештердин айтымында алар ар бир айдын 15-инде чогулуп, жөн гана отуруп чер жазып кетпестен чыгармачылыкта жаңылык жаратып, элге тартуулоону көздөшкөн. Негизи өзгөн өнөрпоздорундагы ырчылардын көпчүлүгүн өзгөндөн экен эч кимиси билишип кеткен. Биз жада калса мындай сыр кылбай эле өзүбүз деле, мисалы Кутман жолдошту өзгөндөн экен билбейт элек, Кенже Түшөбөдө өзгөндөн деп таң калган адамдар бар да. Мисалы Авазды токтогулдан деп дайырды Даниярга эми өзгөндөн болуп ушундай болуп эме болгон. Өзгөндөн теги эле ырчылар аз деген ойдо болгон үчүн мындай чогулуп өзгөндөн болот ушулар деп өнөрпозду атайын чыгарган. Кудай буйурса эми биздин шеринебиздин максаты жөн эле баягы чогулуп алып, курсагыбызды тойгозуп алып, ичип жеп эле кетип калыш эмес. Биздин чогулганыбыздын максаты мына ушул чыгармачылык чөйрөдө жаңылык тарды кылуу. Бири бирибизге кимге ким жарашкан болсо дуэттер дырдайбызбы, а балким бирөөлөрдө бир багажда жаткандыр баягы булырлар алырлар деп бири бирибизге баягы пикир алмашып, негизинен биздин ошо шеринебиздин максаты ушул чыгармачылыкты алдыга жылуу. Мунун баары тамаша, я, я, кандайча бир басалы жанаша. Дал ушул шеринеде ырдалган сөз обону Жаныбек Алыкуловко таандык болорго өнөрпоздор жакынкы күндөрү клипте тартышып жетишишкен. Анан ал видео өзүңөр байкагандай эле чындап эле аябай айланып таркап кетти да элге. Анан Казакстандан бери жанагы миллион деген подписчиктери барлар дагы чыгарышып биздин ушундай отуруш керек, андай деген жакшы комментарийлер аябай көп болуп кетти. Анан дайыр айтып калды, ошону сөзсүз ысыгында ырдап элге чыгарыш керек депчи. Анан жазып калды эле, анан кийин макул деп эле ошону дароо барып эле аранжировка жаздырып, анан өзүбүздүн өзгөндүктөр менен хит болду да эми берки вариантычы. Ошентип эле анан буларга айтсак, булар дагы шернелештерибиз дагы каршы болгон жок, макул барып түшүп беребиз деп эле анан ойдо жок жерден, планда жок жерден эле ишке ашып кетти да. Мунун баары тамаша, ай ай кандайча бир басалы жанаша, жанаша, жанаша. Убакыттын тартыштыгына карабастан өзгөндүк чыгармачыл инсандардын жөрөлгөсү көпчүлүккө жагып, башкаларда өзгөчө шерине баштагандарын угуп калдык. Эң негизгиси ынтымагыңыздар артсын дейли. Тахмина Кенжебек кызы, Алтынбек Коончубеков, Гүлчөрө Казымкулов, Нью ТВ.